Бул жерде кол көтөрүүнүн бир канча эмеси бар да, себептерчи ар кимде ар кандай. Эгерде адамдын травмасы бар болсо, мисалы үчүн травма дегенде бул үй бүлөнүн ичинде зомбулук болгон, башкача айтканда тарбия да. Бул нерсени баягы мындай ушундай маселе чечсе болот экен деп бала калыптанып калат да, ур токмок мененчи. Экинчиден адат дагы болушу мүмкүн. Адат качан пайда болот? Эгерде ата энеси баягы ур токмок алдырбай жакшынакай эле баягы мамилелерин куруп бала өстүрүп, бала бирок чоңой өзүнүн үй бүлөсүндө ур токмок алдырып баштаса, көбүнчө учурларда анын өнөктөшү өзүн коргогон эмес да. Башкача айтканда кыйкырган биринчи жолу, алып келбейсиңби же кылбайсыңбы деген сыяктуу кылыпчы. Аял мисалы үчүн ал кыйкырыкка мындай өзүн коргобой койгон да. Эмнеге кыйкырып жатасың, кел мындай жай сүйлөшөлү деген сөз болгон эмес. Анан чуркап барып алып келген. Бирок чай куюп берчи деп жакшынакай айтканда аял мисалы үчүн кыймылдабайт да, мындай отура берет. Алып келбейсиң чай дегенде андан кийин учуп жөнөйт да барыпчы. Эркекте деле мындай учурларда мээсинде нейрондор эмнени калыптандырат. Мен кыйкырганда мен каалоомо жетет экем деген ишеним пайда болот. Анан ошонун негизинде ал аялды эшиктен көргөндө эле кыйкырып баштайт да, болбогон нерселерге. Кийинчерээк кыйкырык дагы өтпөй калат. Бул аялгачы мисалы үчүн кыйкырса деле кыйкыра берет да, отура берет да мисалы. Анан кийин ур токмокко айланып бул адат дагы башталат. Башкача айтканда себептер ар кандай да. Эгерде адамдын расстройствосу бар болсо, эми расстройстволор ар кандай бар, мисалы үчүн нарциссическое расстройство личности, көбүнчө расстройствосу бар адамдар алар өзүнүн сезимдерин башкара албайт. Сезимдерин башкара албаганын негизинде өзү түшүнбөгөн акыбалда көп мындай эми коомго туура келбеген же биз түшүнбөгөн бир иш аракеттерди кылат. Барго баягы автобустан деле баягы видеороликтерден көрүп калабыз го, аялдар автобус токтот деп истерика салып кыйкырып өкүрүп, водительди уруп бир мындай эми акылга сыйбаган эле иштерди кыла баштайт. Бул адамдарда ошондой бир расстройство бар экенин түшүнсөк болот. Керкелер болсо ошондой эми бул жерге эркек гана эмес, аялдардын деле расстройствосу бар, эркектердин деле болушу мүмкүн. Болот да. То есть жыныска карабайт расстройство. Мындай учурларда алар маселесин баягы сөз менен чече албагандын негизинде, сезимдерин башкара албагандын негизинде ошондо кол көтөрүүгө дагы барышат.